ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Мелис Садыкович Шаршенбаев 1944 жылы Чүй облусунун Сокулук району Кызылтуу айылында туулган. Кыргыз эсеринин эмгек сиңирген артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, профессор. 1969-1991 жылдары Кыргыз эсеринин Маданият министрлигинде иштеген. 2005-2013 жылдары Кыргыз Республикасынын театр ишмерлер союзунун төрагасы. Мелис Шаршенбаев Бешиналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтунда Кыргыз Түрк Манас университетинде окутуучу, профессор катары иштеп, студенттерге режиссура жана актёрдук чеберчилик боюнча сабак берген. Руханият сыйлыгынын лауреаты, даңк медалы менен сыйланган. Ага, эң алды менен сиз өзүңүз жөнүндө баяндап берсеңиз, мисалы ошол эле убакта ата тегиңиз жөнүндө да кошо кетсеңиз болот да. Мага бул суроо бир аз татаалыраак да. Негизинен эми ата теги жок адам жокко, ата тегиме көп токтоло албай турган болуп турам. Анткени мен асырандуу баламын. Мен 10 айлыгымда тайынем эң жакшы көргөн баласы согушта каза болуптур. Ата мекендик улум согушта. Анан мени ошого окшоштурат экен да. Сатаркул деген уулу болгон экен, ошого окшош деп, силер али балалуу болосуңар, муну мен алам деп эле 10 айымда алып кетип калыптыр. Ошону менен мен ата энемден мындайраак, оолагыраак өстүм. Энемди эже дейт элем, атамды жезде дейт элем. Кайсы жерде туулдуңуз? Кайсы жылы? Сокулуктун Кызылтуу айылында туулупмун да. А өскөн жерим ошол эле Сокулуктун Кашкабаш деген айыл. Тайынеңиздин? Тайынемде. Тайынемди апа деп чоңойдум. Ошол жерде кичинекей айыл эле, мектеп жок. Анан кийин мектепке бир 3 километрдей барго деймчи, 4 километр бекен жогорку айылда. Согуш жылдарында балдар төрөлбөй калды да. Мен ошо сейрек төрөлгөн балдардын биримин. Ошол жогорку айылга 1-нчи класска жалгыз баргам. Апам алып барат, апам кайра тосуп алат. Азыркы эле Кашкабашта? Ооба. Анан ал убакта эмнегедир мына мылтыктардын баарын алып койгон, кутурган ит көп эле. Кутурган ит каап кетет деп таяк жасап берет. Эми таяк мени эмне кыласың? Ошентип 2 жыл убара болду. Аябай жакшы көрчү экенсиз. Апам дагы мен дагы убара болуп жүрүп, анан акырын акырын алдап соолап
Эженкине барып окуу, жездинкине барып окуу деганан кайра ошол атамдарга барып окуган экенмин. Бирок өмүр өткөнчө аларды ата апа дегеним жок. Өзүм берки апам боюнча калды. Сый мамиле дияктан да болду. Алар дагы балабыз деп айткан жок да. Сыйлашып турат. Паспорт алганда гана метркем ошондой экен. Атым да өзгөрүп, фамилиям да өзгөрүп кетти да. Мурда мен Откеев Султан болчумун. Анан паспорт алганда Шаршамбаев Мелис болуп чыга келдим. Ошондо фамилия кимдикин алып атасыз? Кийин өзүм метрке боюнча атам фамилиясына келип калдым да. Ну, биринчи профессиям боюнча мен финансистмин. Финансы техникумун статистика боюнча бүтүрүп, колхозда барып, экономист болуп иштеп, бирок чыгармачылыкка кызыгып калган элем. Институтка бардым Москвага. Ал окууну бүтүп келип, келгенде эле адистик боюнча иштебей министрликте иштеп калдым. Москвада эмнени бүтүрдүңүз агай? Маданият институту бар. Ал убакта Москвадан бүтүрүп келген балдар азыраак болот эле. Анан аяктан бүтүп келди, центральный вуз деп сразу центральный аппаратка алып, маданият министрлигинде 22 жыл иштедим. Инспектордон министрдин биринчи замына чейин. Мен бардык тепкичтерин бастым. Анан Ак Үйгө барып бөлүм башчы болдум. Мына социалдык чөйрө деп коет. Билим берүү, маданият, спорт, туризм, печать, радио, телевидение, здравоохранение. Бүт бар ошол жакта. Кайсы жылдар агай? Бул жылы менен 70-чи жылдарбы? Булбу? Жок, бул биз эгемендүү болгондо башталган нерсе. Бул 90-жылдар. 91. Мен 90-да барып калдым. Совет мамлекети али бар эле. 91-де эгемендүүлүк болду. 91-дин аягында, 92-нин башында социалдык фонд дегенди түздүк. Ушундай болду, немелер болду. 92-де кыргыздарды бүт дүйнөгө чачырап кеткен кыргыздарды чогултуп, ошонун сценарийи мен жаздым. Ошого биринчи директор мен болдум. Ошондон баштап анан кыргыздарды чогултуп турмай, анан кийин тиги дүйнөгө таркап кеткен кыргыздар эле эмес, Кыргызстанда жашап аткан элдерди өкүлдөрүн чогултуп, Кыргызстан элинин курултайын өткөрүп, биринчисин, экинчисин, ушундай нерселер бар эми биографиянын ичинде. Эми агай, ушул окуялар демекчи, сиз ар кандай доорлорду баштан кечирптирсиз да, совет мезгилинде окуптурсуз, анан кайра эгемендүүлүктө көп кызматтарды аткарыптырсыз. Эми ушул окуялардан сиздин өзүңүздүн негизге алган сабактарыңыз, жыйынтыктарыңыз кандай болду? Мындай искусство адамы катары бир профессионалдуу таанымал режиссерсуз, кандай жыйынтыктарга, эмнеге жетиштик мисалы? Жыйынтыгы акыркы жылдары чындыгында эле болбой баратканбыз да. Москвадагы ашынып кетти. Кайра куруунун акыркы жылдарында? Мына совет заманынын акыркы жылдарычы. Мына Сталиндин, Лениндин күүсү менен баардык нерсе мындай бир интернациональный нукта келаткан да. Анан кийин акырын акырын бул нерсенин баары унутулуп, тигилер бөтөнүрөөк, биз бир бирибизге жакыныраабыз, жакыныраак болобуз деген нерселер башталды да. Мисалы Октябрь революциясынын 70 жылдыгына карата 87-жылы
Biz Moskvaga barıp Kırgızstan'ın günlerini ötkördük. Oşonda Yeltsin Rusya'nın birinci prezident. Anda Moskva Şahar Komu'nun birinci sekreteri oldu. Murda biz madaniyat günlerini kayakta ötkörsek, oşayakta partiyanın liderleri baş olup, emgek cemaatleri çoğulup, gelip, tosu alıp, cönötüp, neme kılıp durçuda. Cidden dekadalarda da şunlukken, dekadalarda, 52. Şunday nerselerde sayısı bu işaralarda. A 87. yılı biz Yeltsin'e varsak, özleri geldi, özleri ötkörüversin deyip koyman. Mına el çarbasçılığının görgözmesinde özümüz menen özümüz bolup kaldık da. Bizdin iş çarağa gelgen kişi jok. Anca mınca ile kırgızlar olmasa ötü atat, ketü atat mınday deyindey. Bizdin ajarımızda çıkan tölk Aytmatov boldu. Mana Aytmatov'tun выступлениясы болот Баланча павильонда деген жария илиндеби. Эми ошону барып карап койгом. Мен штабтын начальнигі болдум да. Кандай болуп атат экен, даярдык кандай болду экен, жүгүрүп барып карап коёюн десем, жайдын күнү. Бир жарым саат калганда мен жүгүрүп барып карайын десем, толуп алыптыр, жык жыйма. Анан демек ушу эгемендүүлүк жөнүндө да суроо берейин деп аткам, анан өзүңүз да айтып кеттиңиз да. Анан негизинен ушу эл кандай кабыл алды? Сиз кооптонду деп атасыз, андан башка мындай сүйүнүч болдубу? Же келечекке карап баягы эми аркы беркини билип, оруну беринип калгандар да болду да, кооптону. А жалпы эл бул шунчалык чоң майрам болду да. Сүйүнүчтө. Демеле азаттыкка эми чыктык. Өзүбүзчө мамлекет болобуз деген канча кылымдар бою келаткан мүдөө болчу да. Эңсөө болчу. Бул кыял болчу да. Анан кыялыбыз аткарылып калса, ар кайсы жерде эле өзүнчө майрам деп атты адамдар. Анда жакшы кабыл алышыптыр да. Агай, анан ушул жанагы айтып кеттиңиз Чыңгыз Айтматов жөнүндө дагы. Чыңгыз Айтматов менен да көп иштеп калдыңыз. Бул кишинин 90 жылдыгы белгиленип атат. Кыскача агай жөнүндө да айта кетсеңиз. Бул эми кыргыздын жүзү да. Москвада айтып атпайсызбы? Ошо Айтматовдун гана эмесине келди элдер деп. Эми сиз чогуу иштешип калдыңыз, анча-мынча өзгөчөлүктөрүн. Айтматов менен биринчи таанышканым кызык да. Анда техникумду окуп атканбыз. Анан кийин финанс техникумуна анча деле адабиятка кызыга бербейт. Бирок ошо адабиятка кызыгып барып китеп ала коюп жүргөн балдарды библиотекар байкап калган окшойт да. Анан эле биз тиги Лендик премияга көрсөтүлүп атат Айтматов. Ошо менен жолугушуу болот бизде. Даярдангыла деп 3-4 баланы сен мындай суроо бер, сен мындай суроо бер, сен мындай деп неме кыл деп үйрөттү дагы, даярдады бизди. Анан Айтматов келди жаш анда. Келип анан кийин эми майда чуйдасына токтолуп отурбаганда баягы даярдалган суроолорубузду бердик. Анан мен ичим ачып калган да жанагы Кызыл жолук жалжалымда Асел менен Ильяс кошулбай калып атпайбы? Ажырашып кетип атат. Ошону агай ушул экөөнү кайра кошуп эле койбойсузбу? Ичибиз ачып атат десем карап туруп бул кандай деп ойлойсуң? Ильястын күнөөсү барбы? Бул экөөнүн ажырап кеткенине десе болобу? Таппай калдым. Эмне айтаарымды таппай калдым. Бирок алар эми экөө бири бирин сүйөшөт да, сүйгөн адамдар кошулбай калса өкүнүчтүү демиш болдум. Анан мынан ошо өкүнүчтүүлүккө алып барбай жашаш керек го дейм, кандай дейсиңер дедим. Ушуну менен
Өзі қайра сұру беріп, бемегіп кетті. Сұру беріп, мен тақыр әлі. Не болып қалдым да, ұят болып қалдым. Емі ұшыға олай әлі, ұшыл сізден ойын ұсы атам екен деген емне да. Анан ұшыл парламент айта кеттік, андан башқа да ұшы атам екенге ең мұқты қызмат қылған өрнектерді сіз кімдерді айтып берелдіңіз? Бары бір, елдің түшінігінде атам екен. Бұл қанымыздан, жанымыздан ажырағыс нәрсе де. Мен мысалы, ең бір мықты мамлекет, ең комфортты жашаған жер деп Америкаға 35 күнге барғам. 35 күнде бірінші категория мен қабыл алды. Мен анда бір ішкерде олбардың генералдық басшысы болчумын. Ошол 35 күн қачан бүтөт деп самалы отурдым да. Анткени башка ел, башка жер өзүңдүн жериңдей болушу мүмкүн эмес экен да. Мен таң калам. Барып ошол курсагы тойгон жерде жүрө берген адамдарга абдан таң калам да. Значит, анда курсактан башка мындай бир муктаждык жок экен деп ойлойм да. Өзүңдүн жериң бул башкача. Тартып турган күчү бар да. Күч бул күч дагы, дем дагы, бардык нерсе ушул эки сөздө да. Ошол үчүн айтат да агай, башка жерде султан болгонча өз элиңде султан бол дейт. Башка жерде султан болгонча өз элиңде султан бол дейт. Башка жакта хан болгонча өзүңдүн элиңде жөнөкөй эле киши катары жүргөн артык деген мааниси бар да. Агай, анан ошо эң сонун нерсени айтып кеттиңиз. Мына ушул биздин коомдо ата мекенде интеллигенциянын дагы орду өзгөчө да. Ушул ата мекенге кызмат кылууда, негизи эле ушу өзүнүн мамлекетин көтөрүүдө ушул интеллигенциянын ролу кандай болуш керек сиздин оюңузча? Интеллигенция деген ким? Интеллигенцияны ар ким өзүнчө элестетет. Көп киши жогорку билимдүү болуп калса эле, диплому бар болсо, буларды автоматический интеллигенттерге кошуп атат да. Мен бул жөнүндө бир мисал келтире кетейинчи. Мен Маданият министрлигинде бир башкармалыкты башкарып турганымда 3-чү окууга кеттим. Ленинградда 2 жыл чоң мастерлердин жетегинде бизде ассистентура деп коет жүрүп келдим. Ошондо менин жетекчим бир спектакль койду. Ал спектакль Кара курдун уясы дейт. Гнездо глухаря, орусчасы. Глухар деген куш тарактап сайрап баштаганда кулагы жабылып калат экен. Болбосо аябай сак кулак экен да. Жанына жолотпойт экен. Мергенчилер муну сайрап атканда бактын башына отуруп алып, ошондо акырын шырп-шырп деп жакын барып алып анан кийин атып алат экен. Болбосо бул аттырбайт экен да. Өзү сайраганда өзүнүн кулагы жабылып калат. Ушундай пьеса жазылыптыр. Виктор Розов деген чоң драматург бар. Ошонун пьесасы. Ошол пьесада бийликтегилер кара кур болуп калды. Элдин мүдөөсүн укпай калды. Өзүнчө эле сайрай берет деген ойду айтканда, эми ушул ойдун ишке ашырып атканда, артисттер менен иштеп атканда, анан кийин ошол спектакль тапшырып ошого келген адамдардын сүйлөгөн сөздөрүн угуп алып, ал убакта совет мамлекети да,
Чырап турган 70-нчи жылдарда бул. Москвада багай ошол. Ленинградда. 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 Келип алып бийликке каршы сүйлөгөн сөздөрүн айткан ойлорун угуп алып, биз каякта жүрөбүз. Мунулар эртең соттолуп кетет го, камалып кетет го деп ойлогом да. Көрсө булар айта турган жерде айтат экен. Орустар э? Ооба. Кухняда болобу, сахнада болобу, башкада болобу, интеллигенция өзүнүн миссиясын аткарыш үчүн ошол бийликке практически каршы турат экен. Ошол бийликке каршы турбаган интеллигенция ал интеллигенция эмес экен. Ошолорду теске салып, андай эмес, мындай деп туруш керек экен да. Мен ошону тигилерди көргөндөн кийин көзүм ачылып, Пушкин эмне үчүн тиги Николай I'ге каршы сүйлөп жүрдү экен? Көрсө интеллигенттердин энчисине ушул ойчулдук берилет экен. Миссия. Өзүнүн пикири берилет экен. Ошону айтып туруу парз экен да. Башкы ролу экен да интеллигенция. Ооба. Бизде интеллигенттер менен жолугушат президент деп айтылат. Анан кийин топтойт. Анан топтогондо ошол жерде топту жарып тескери сүйлөй турган кишилерди кирбейт. Биз мындан өткөнбүз. Мындай нерселер биринчи президенттин убагында да болду. Экинчи президенттин убагында да болду. Экинчи президенттин убагында мен жанагы театр ишмерлеринин төрагасы болчумун. Чыгып алып, сахнага чыгып алып, оюмду айттым. Тээт жактан көрүп калган нерселеримди бирден мен жасаганга аракет кылдым. Ошону менен экинчи кайра чакырылган жокмун. Чакырылбайм, муктаждыгым деле жок. Азыркыда бир топ ойлор бар. Эгерде чакыра турган болсо барабыз, айтабыз. Бирок президент мүмкүн уккусу келер. Бирок президенттин тегерегиндегилери мындай нерседен коркот, уктургусу келбейт, анан чакырбайт, алып барбайт. Интеллигенттердин мына миссиясы, ролу орду акыл чайкоо. Болгон нерсесин мына мен балдарды окутуп атамбы, мен ушуларга айтышым керек. Бирөө коллективти жетектеп турабы, ал ошолорго айтышы керек. Үй бүлөсүнөн баштап коомдун эң бийик тепкичине чейин бул нерсе айтылышы керек да. Жанагы Сократтын эмесинде деле бар эмеспи? Сократты өлүмгө буйруп коюшкан да, анан айтканы мен өлүмгө буйрусаңар өлтүрүп коюшуңа эле, бирок чындык өлтүрө албайсыңар дегенди. Ошол чындыкка жакыныраак болсо интеллигенция, биз оңолобуз. Кудай буйруса. Кудай буйруса. Анан агай ушу мамлекетте муундар ортосунда байланыш да маанилүү, ушу интеллигенция менен бирге элечи. Анан ушул сиз кандай ойлойсуз, кандай болуш керек муундар ортосундагы байланыш? Муундардын эми мурдатан келаткан өзүнүн нугу бар да, кийинки муун, мурунку муунду жерит да чындыгында. Жербесе алдыга жылалбай калат да. Бирок ата бабадан келаткан өзүбүздүн бир ыйык нерселер бар. Муну жериш керек экен деп эле тебелеп тепсеп кетсе, биз көп нерседен ажырап калабыз. Мына глобализация дегенибиз келатат. Ушул нерсе көп нерсени мындай эле бир тегиздеп кетиши мүмкүн да. Демек атадан калган нарк насилдерди, каада салттарды жоготпошубуз керек э? Ооба. Эгер ошол нерселерди кармап кала алсак, биз улут катары кала алабыз. Эгерде аны сактап кала албасак, бизге окшогон калктар көп да. Ооба да. Демек ошо татыктуу келечекте, татыктуу муунду тарбиялаш үчүн дагы ушул глобализацияга
толугу менен кирип кетпешибиз керек деген ойду айтып атасыз да. Эми санжыралардагы маанилүү агай, биздин кыргыздардачы. Сиз санжыраларды билесизби? Анан санжыралардын ролу эмнеде? Негизи эле сиз кандай баа берер элеңиз? Эмнени туюндурат? Бир сөз менен айтсам, мен санжырага каршымын. Анткени бул санжыранын ичинде көп ушундай бир уйткулуу нерселер бар да. Бирок баары бир ар ким өзүнүн эмесине күл тартат көмөчүнө. Ыктайт көбүрөөк. Ооба, ыктайт. Ошентип бөлүнүү, жарылуу алып келет экен. Эми кыргыздар санжырадан кичине чыгалы да, башка элдер менен кандай карым катнашта болуш керек? Анткени биз аябай эски элбиз, түпкүлүктүү элбиз, миң жылдан ашуун тарыхыбыз бар. Эң эле Орто Азиядагы элдердин ичинен негизи эскиси бизбиз да, тарыхты карай турган болсок. Кытай менен деле мамиле кылып келди, түрк каганаты менен орустарга кирдик, анан кийин СССРге кирдик. Эми бүгүнкү күндө эгемендүү болгондон кийин биз кандай саясат жүргүзүшүбүз керек? Негизи эле карым катнашта. Анан өзүңүз дагы маданият ишмерисиз, балким маданиятка басым жасашыбыз керекпи, же кандай сиздин оюңузча? Эми бул аксиома да. Башка эл менен карым катнашты күчөтүүдөн башка альтернатива жок да. Жакшыртуу керек э. Бул маданият жагынан байыбыз, экономика жагынан байыбыз. Анан кийин чолуп чолуп улам бирөө менен каршы болуп атсак, блокадада деле калып көрбөдүк. Колдон келсе досчулуктан арткан эчтеке жок. Бар кылымды кыркып келе аткан. Муну түшүнбөгөн киши жокко дейм да. Бул тема айдан ачык эле. Айдан ачык. Түшүнүктүү агай. Агай, анан сизди аябай көп эмгек сиңиргенсиз биздин искусствого. Нооруз майрамынын уюштурууга биринчи жолу сизди алып келген, анан авторлордун бири деп айтып жүрүшөт. Нооруз майрамынын жөнүндө айтып берсеңиз. Келиши абдан кызыктуу да. Мен бая сизге айтпадымбы? Жогорку айылга мектепке бардым. Бир күнү мектептен келатсам, биздин үйдөн бир топ кишилер чыгып ары карай кетти да. Анан кийин келип апаман сурап атам да. Үйгө кишилер келип кетип атат, бул эмне болду десем, нооруз тамагы болду. Бул чоң көжө деп коет. Ошол чоң көжөнү кыдырып ичишет, беш алты үй биригип жасайт аны. Анан бирден ичип тиги төмөнкү айылга кетишти деген да. Ошондон ошол мына акыркылар экен да. Мына 52-53 жылдар булар. Андан кийин унутулду бул. Бирде унутулду. Жок. Анан мен 70-нчи жылдары түштүккө күйөө бала болдум. Барсам бир жолу барсам кечинде ырдап бийлеп неме сурнайдын үнү угулуп атат. Анан кийин дойронун үнү угулуп атат. Бир жерде свадьба бар экен деп койгон. Эртең менен турсак чай ичкен жерге чоң кесеге салып бир немени алып келишти. Сүмөлөк болсо керек. Сүмөлөк экен көрсө. Анан бизге бул бейтааныш. Биякта жок нерсе да. Анан кийин муну жеп көргүлө, бул сүмөлөк деп атайын түндө түнү менен кайнатышыптыр да. Ушуну алып келип анан бери, анан стейди кандай мындай болду. Биякта бар нерсе бизде жок турбайбы? Биз жоготуп коюпбуз, биякта сакталган экен деп койдум. Анан кийин мен уже министрликте иштеп, начальник управления болуп, анан кийин замминистр болуп калганда ноокаттык бир досум бар эле, жазуучу Мурза Гапаров деген. Ооба. Ооба. Бул келет. Ай, Мелис, ой, бул Нооруздун билбейт экен муну аяктагылар. Мен тиги Тажикстанда иштегем, Тажикстандагы кыргыздарда ушундай укмуш болуп өткөрөт. Анан түштүктө мындай кылып өткөрөт. Моу жака
şu oruçların birinci may mayramına, 7 ayabırın tepsep cürüyor özbe. Ne oyun bunu onu bir yaka. Sen turgan da şunu kılvayla o devretti. Bir gün aittim Emurza ki, aita veresin aittim, bir cazip gelç. Şu casala turgan derse olsa bir gör öyle de. Ondan al kişi birden bege kızgıp kalsa, bat işte itili. Ap göle koydu. O karasam interesli de. Onun buğa onu demokratiye va gelip kalgan. Anan şunday özüz eldin bayramı var eken birölerde turap nima qilib jiraveriyoruz deb qatti yazıp. Anan borbordu komitetdan da partiya başqarıp turar. O şeyqa jönötüp yürdik. Jönötüp yürsek ideologiyalı katçının kolu menen, Şerimkulovtun kolu menen bat ele neme gelip kaldı, cevap geldi. Bizge senaryin berseñer, emdi jıl ötkörgönge hareket kıla ala dep. Ana biz senaryi berdik, senaryi de bersek dayar dağıla dedi. Oşonun menen biz anan top düştük. Ir jasqanga konkurs jarıyaladık. Анан ошол ыр жазган конкурсту Кожегелди Кулуев деген бир жаш акын бар экен. Култеген азыр, э? Азыр Култеген болуп кетти. Ошонун ыры жакты бизге. Бул агай 89-жу жылдарбы? 89. Акыркы эмелер. Анан аны композиторлорго бердик. Ал ошого музыка жазып, Насыр Давлесов жазды. Анан тиги радионун хорун ырдатып, бардыгын даярдап келдик. Биз топ түздүк. Ошону өткөрүү боюнча сценарий группаны Мурзакем башкарды. Мен режиссер катары өзүмдүн алымча кошумчамды коштум. Анан кийин муну радиодо Бөрүбаев Таштанкул деген кыргыздын тамак ашы деген китеп жазган редактор бар болчу. Аны ошол тамак аш жагына коюп ошонтип анан биз даярдап муну табигаттын балдарыбыз да табигаттын боорунда өткөрөлү деп атып ак кула деген ипподром барго ошол жерге алып барып чоңдорубузду чакырып тамак ашыбызды даярдап ошол жерде сүмөлөк кылганбыз ошол жерде чоң көжө кылганбыз ошондо колхоздор бар эле таркай элек алардын семиз койлорун сойдуруп келген кишиге тамакты жедирип анан кийин оюн сооукка алып барып таратсак окуй биздин майрамыбыз бар турбайбы деп анан кийин өкмөттүн чечимин чыгарып муну расмий майрамга айландырганбыз ошонун ичиндеги авторлордун бири мен анан кийин анан площадь өткөрөбүз деп эле чоңдор айтса айла жок какырган мына асфальттын үстүндө өткөрүп жүрдүк. Ноорузду мен примерно 6-7 жолу жерде өткөрдүм. Сценарийин сиз жазсыңыз. Сценарийин жазып антип минтип коюп режиссер катары неме кылып жүрдүк. Так что Ноорус ошону менен жылдан жыл өткөн сайын жер жерлерге таркап, азыр областтарда, райондордо ар бир айылда өтө турган болуп калды. Быйыл даже менин айылым да чоң кылып өткөрүшүп ошол жака барып конок болуп ошолор менен жолугушуп сүйлөшүп тарыхын айтып берип келдик. Жакшы эскерүүлөрүңүз бар экен агай, бирок ошол майрамдын бизге кирип калганы жакшы болуптур да, аябай жакшы да. Ок алса мына университетте да Ноорузду өткөрүп анан кийин даам сыздырып жүрдүк да көп кишилерди чакырып. Анан агай, сиз ушул тарыхый даталарга бир эле ушул искусство жатына эмес, башка илимдерде да маанилүү. Мисалы кыргыздардын биринчи курултайы, Манас миң жана башка бир топ иш чаралардын башында тургансыз да, ошолордун ичинен мындай эсте калган дагы кандай окуяларды айтып бере аласыз? Биринчи курултайыбызды абдан кыйналдык. Анткени курултайдын идеясы дагы биздин отделден чыгып калды да. Муну Токтобой Мүлкүбатов деген жазуучу бар. Ошол кыргыз эл деген коом түзүп анан ушул ойлорду айтып жүргөн. Анан Асан Ормушук деген профессор бар.
Вот, ал убакта аспирант биле, ушундай будагы мындай бир абдан демилгелүү балдардан да ушулар болуп мынтип келе берип, менталитетин теледей берип, анан ушуну өткөрөлү деген сунушту адил аркылуу бардык. Анда Абдыганов вице-премьер болчу. Абдыганова айтып, анан кийин ал президентке чыгып, ушинтип отуруп, анан оргкомитет түзүлүп, оргкомитеттин башчысы Абдыганов Эркебаев болду, вице-премьер. Анан мени директор кылышты ошол курултайга. Эмблемасынан баштап элди чогултканга чейин бир топ иштер болду. Ошол болуп атканда тактап келдик, тактап келсек Африкада да бар экен. Кыргыздар э? Австралияда да бар экен. Америкада да бар экен. Бул болгон континент баарында кыргыздар бар экени чыкты да. Анан ошолордун ичинен ким кандай келгенде ким сүйлөп берет, ким жардам бере алат, ким элдин тиягына барып келет, ким элдин биягына барып келет, ким президент менен сүйлөшө алат деген өзүнө өзү чыга турган маселелер бар да. Ошентип келсек, чындыгында Африкада деле кыздарыбыз бар экен баягы, мындай анча мынча ишкер болуп жүрөт экен, бирок мындай эл алдына чыга албай турган. Австралияда дагы мындай кой баккан, мындай жөнөкөй. Мекедеги аксакалыбыз деле мындай ошондой болуп, анан мындай ирдүрөөгү кыйыныраак топ бузары Азамат Алтай экен да. Америкадан келди. Анан бул кишини чакыралы деп эме кылсак, жок, мен бара албайм, мен ооруп жүрөм, андай мындай деди да. Анан биз болголодук все таки баягы эл душманы деп. Анан кийин кооптонуп атат го, кооптонуп атат го деп коркпой эле коюңуз, биз эгемендүү мамлекет, КГБ, баягы КГБ жок, бүт өзүбүздүн балдар деп жанталашсам да болбоду да. Бул Жакиевдин жакыны ошонун тилин алат деп эме кылышты эле, Жакиев аксакалды алып келип сүйлөштүрдүм. Анда да болбоду. Болмок тургай бизди урушту. Эмне анча кашуу деген? Силер мындай чамаңарга карап чакырбайсыңарбы? Өзүңөр оокатыңарды кыла албай атасыңар. Силерге келип мен кошумча берип атам, ушуну бир нерсеге жаратып койгула деп айта турган кыргыз жок. Мен кыдырып жүрүп баарын билем. Атургай келип жакшылап сүйлөп бере турган да кыргыз жок. Бекер кылып атасыңар ушуну дегенге чейин барды да. Бирок биз эл катары болуп өзүбүздүн миссияны аткарышыбыз керек болчу. Башкалар өздөрүн түгөлдөп атканда биз аны кылбай койгон акыбыз жок эле да. Ошолордун баарын айтып, ошон үчүн сиз келип бериңиз десек да болбоду. Бирок курултай өзүнүн миссиясын аткарды. Түркиядагы кыргыздарыбыз келип бир топ жакшы нерселерди жарап берди. Мекедеги кыргызыбыз келип бир топ нерселерди айтып берди. Тетиги Австралиядагы аксакалыбыз көлдөн болот экен, көлдүктөр түрүлүп келип тосуп алышты. Бул жерде бир топ эл жакшылап тосуп алды эле, элге да ыраазы болуп кетишти да. Агай, Баткенден Сыдык Алдашев деген келди беле? Ал дагы ушундай туткунга түшүп анан Америкага кеткен. Ошону билем да. Келген. Ошол эстеп калдыңызбы? Ооба. Бирок курултайдын түйшүгү ушунчалык көп экен, уктабай калдым. Башым тим эле маң да. Катуу иштептирсиз да. Август айы болчу ага, э, жаңылбасам. Август айы болчу, эгемендүүлүк күнүнө тоштурганбыз да. 92 жыл. Ошонун негизинде дагы, бир жагы ошонун негизинде дагы
Мен кызматтан кеттим да, анткени биз курултайдын концепциясы боюнча кыргыздарды чогултабыз, биринчи иретте чачырап кеткен. Анан кийин түрк тилдүү элдердин башчыларын чогултабыз. Анан тарыхый окуялар боюнча кыргыз менен даамдаш болуп калган элдер, айдалып келген элдерди чогултабыз деген бизде. Ошону оргкомитет бекитип бергенден кийин мен директор катары чакыруу жибергем. Анан чакырууума, менин чакырууума мен келет ам. Баланча күнү, баланча чыгып борт спец рейс туда-сюда деп Чечэнстандын президенти Дудаев телеграмма берип, анан көрсө Дудаев тиги Ельцин менен каршылашып тилешип аткан убагы болчу да. Анан муну эмнеге чакырасың деп президентибиз капа болуп тосуп барганга эч ким чыкпай ушундай болуп ушундай. Анан ким тосуп алган анан? Анан акыр аягы Экебаев барып тосуп келди. Премьер барган жок, спикер барган жок, президент барган жок. Президент келатканда президент тосуш керек болчу. Орусиянын таасири ушундай да. Негативдүү жагын көрдүңүз? Ушундай окуялар болгон. Бирок аябай жакшы курултай десе, бир жагынан сыймыктанам, экинчи жагынан абдан кыйналам. Түйшүктүү болгон. Курултай бүтүп бүтө электе ачууланып калган жетекчилерим ревизия жиберип, алар таза текшерип, бирок кудай жалгап таза экен, тазараак чыгып. Сизден бир кылтык тапкысы келди го, э? Эми ошентип тиги Дудаев менен бузуп алдым да. Бирок сиздин оюңуз жакшы экен да. Бул деген баягы бала кызыма кандай мындайлар менен кокурушкандай менен ооруп чыгат го. Ошондой эле мамлекеттин бутуна тура электе ар ким келип өзүнүн билгенин неметет экен да. Биз Эркебаев экөөбүз протоколду билбейт экенбиз ошондо. Чет мамлекет тетияк башкарчууда, Москва башкарчууда, анан чет мамлекеттин ырым жырымын билбей өзүбүз баш көз болуп чакырып алып атпайбызбы? Агай, анан ушу түрк тилдүү демекчи, бизге дагы эгемендиктен кийин биздин Турция менен аябай мамилебиз жакшы болду. Түркия менен мына ошонун жемиши мына биздин университет, Эрдоган, Абдуллах Гүл, буларды дагы ошол чараларга өзүңүз баш болуп жүргөнсүз. Кыскача эмнелерди айта кетесиз? Кыскача мен бул жерде 15 жылга жакын иштедим. Менин бирге келип калганым дагы ушу менин адистигиме байланыштуу болчу. Карыбек Молдобаевич билип калгандыктан келип калдым да. Ушундай расмий нерселерди аткарып, эгемендүүлүк андай мындайларды аткарып жүргөнмүн. Бул жерде культурология сабагын бергенге конкурс жарыялашкан. Анан мен болгону доцент болчумун тиякта. Мен менен бирге 11 профессор катышкан бирге иштешке. Ошолорду албай мени алганын биринчи себеби ушу Түркиядан келип аткан меймандарыбызды жакшылап тосуп алып жөнөтүп туралы, ошону расмий немеге айландырып турсун деп алышты. Культурология сабагын бердим. Ошону менен бирге мына бүгүнкү президент Эрдоган, ал убакта премьер, ал убактагы президент Абдуллах Гүл, анан кийин жана тышкы иштер министри, анан кийин аскер министри, ушулардын баары келип, спикери келип неметип аткандардын баарысын ошо тосуп, мынабу жерде жөнөтүп уюштуруп жанагы встречаларды немелердин баарысын жасап жүрдүк. Биздин жасаган нерселерибиз республикага, Түркияга кетип атты. Биздин нооруздарыбыз мына 2002 жылдан баштап мен тияктан кеткенден кийин ал жакта нооруздо официально өткөрбөй эле народный гуляние деп өткөрүп атты, биз да өтүп атты. Түркиянын телевидениясы келип ушул жерден тартып ошол түрктөрдү мамлекеттерге өткөрүп атты.
Манас университетинде маданиятын таанытууда салымы чоң болгон экен да анда. Ооба, Манас университетин Түркияга таанытуу, түрк тилди калктарга таанытууга ошол нерселер болду. Анан келип кетишинин өзүндө дагы биз Манас университети Түркиянын жетекчилерине өзүбүздүн маданиятыбызды көрсөтө алдык. Жакшы, жакшы. Ооба. Кыргыздын маданиятын анан биздин түрк халкы менен кошулма маданиятыбыз. Анан кийин мынау жерде түрк тилдүү мамлекеттерден келген балдар окуп атпайбы? Ошолордун дагы маданиятка тиешесин көрсөтө алдык. Ошолордун башын бириктирип, ошолорду сүйлөтүп, ошолорду ырдатып, ошолордун мындай бир немесин куттуктоолорун угуза алдык. Ошолордун ыраазычылыгын да угуза алдык тиги жетекчилерге. Ошону менен бизге мындай каражат жагынан дагы бир топ жардам берди. Ошол биздин мындай деңгээлибизди көрүп алып, муну көркөм өнөр факультетин ачууга дагы түрткү берди. Алар да көрдү, анан камкорчулар да келип көрүп атты. Анан булар мынабу консерваторияны немени ачып бериши ушул аркылуу болуп калды да. Жакшы экен агай. Сиздин өтө бай өмүр баяныңыз бар экен. Анын ичинде бизге айтып берген өтө кызыктуу окуяларыңыз аябай таасирдүү. Мен өзүм аябай таасирлендим да. Анан сизге атаарытып, жолго арытып атайын убакыт бөлүп келип бергениңиз үчүн дагы бир жолу чоң рахмат айтабыз. Сизге ден соолук, ийгилик каалайбыз. Көп жашаңыз. Анан ушундай кеп кеңештериңизди айтып жүрө бериңиз. Сиз биздин коомго аябай керек кишисиз. Дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиребиз. Биз менен бүгүн профессор Кыргыз Республикасынын эл артисти Мелис Саршембаевич болду. Агай дагы бир жолу рахмат. Чоң рахмат.